Саламатсыздарбы, көпчүлүктүн суроолору боюнча бүгүнкү берүүбүз Мамасалиев Мыктыбек тууралуу болмокчу. Оңой каналга жазылуу биз үчүн милдет, Кыргызстанга кызмат кылуу. Кыргыз Тайм каналы менен бирге болуңуздар. Мыктыбек Мамасалиев 1989 жылы 31 майда Ош облусуна караштуу Ноокат районунун Шанкөл айылында туулган. Атасы Абдельмиталип жана апасы Халтажи Мамасалиевдир, 9 баланын атенеси, 6 кыз, 3 уул. Мыктыбек үйдүн кенжеси. Билими 1995-2006 жылдары Шанкөл орто мектебинде билим алган. 2006-2011 жылдары Ош мамлекеттик университетинин педагогикалык факультетинде окуган. 2013 жылдан тарта Кыргыз мамлекеттик юридикалык академиясынан билим алып келет. Жетишкендиктери: бокс боюнча Кыргыз Республикасынын 2 жолку чемпиону. 2010 жылы бокс боюнча спорт чебери. 2008 жылы ММА боюнча Евразия мелдешинде чемпион. 2014 жылы Казакстанда өткөн Алаш Прайд турниринин 2 жолку жеңүүчүсү. 2015 жылы Молдовада өткөн ММА-дин версиясы боюнча дүйнө чемпиону. 2015 жылы Москва шаарында өткөн элдердин достугу турниринде кубоктун жеңүүчүсү. 2015 жылы өткөн GFC ММА турниринин жеңүүчүсү. 2016 жылы Казакстанда өткөн Алаш Прайд турниринин 2 жолку жеңүүчүсү. 2017 жылы Екатеринбургда өткөн IFC Охотники за головами эл аралык турнирнин жеңүүчүсү. Спорттук кайманаты Ак Аю. Жаш Күч спорт клубунун мүчөсү. Машыктыруучулары Замир Сыргабаев, Дүйшөн Төрөкулов, Акжол Ажибеков. Спорттон тышкары ишкерлик менен алектенет. Мыктыбек Мамасалиев Кыргызстанды далайга тааныткан мушкер. Анын беттеш учурундагы нокауттары спорт сүйүүчүлөрдүн купулуна толуп, белгилүү болушуна жардам берген. Мыктыбекти каймана аты Агайуу менен көбүрөөк билишет. Ал Жаш Күч клубунун тарбиялануучусу. Октагондо 93 килограммдан өйдө салмакта күч сынашат. Бою 185 сантиметр. ММА боюнча 12 беттешти утуп, 3 ирет жеңилген. Бокс боюнча спорт чебери. Үй бүлөсү. Мыктыбек Мамасалиев 1989 жылы 31 майда Ош облусуна караштуу Ноокат районунун Шанкөл айылында туулган. Атасы Абдельмиталип жана апасы Халтажи Мамасалиевдир, 9 баланын атенеси, 6 кыз, 3 уул. Мыктыбек үйдүн кенжеси. Жеке жашоосу. Мушкер бойдоктордун катарында. Жеке жашоосун коомчулуктан жашырат, анткен менен басылмалардын биринде берген маегинде кандай кыздар жагаарын айтып берген. Мага узун бойлуу кыздар жагат. Тамаша. Ал билимдүү жана ыймандуу болушу керек. Түшүнүктүү, тамаша көй жана тил табышканды билсе деп айтканы бар. Билими 1995-2006 жылдары Шанкөл орто мектебинде билим алган. 2006-2011 жылдары Ош мамлекеттик университетинин педагогикалык факультетинде окуган. 2013 жылдан тарта Кыргыз мамлекеттик юридикалык академиясынан билим алып келет. Спортко келише. Мыктыбектин спорт дүйнөсүнө аралашып калышына ырматылык атасы түрткү берген. Ага атасы жаштайында сыналгыдан мушташтарды көрсөтүп, кызыгуусун арттырган. 14 жашынан тарта бокс менен маша баштаган. Ак Аюу аталып калышы. Бул туурасында Мыктыбек Мамасалиев редакцияга берген маегинде кенен токтолгон. 2008 жылы Чолпон Атада ММА боюнча Евразия чемпионаты өткөн. Ошол кезде каймана ат менен чыгуу кеңири тарап кеткен. Бокс боюнча машыктыруучу Абдалим Исманов сырткы келбетиме карап Ак Аюу деген ысымды ыйгарды. Башка дагы аттарды сунуштаган. Жактырбай отуруп ушуга токтолгонбуз. Каймана атым өзүмө жагат. Көбү атым Мыктыбек экенин деле билишпейт. Көчөдөн Ак Аюу кетип баратат деп калышат деп айтканы бар. Боксту таштап ММА-ге өткөн Мыктыбек Мамасалиев бокс боюнча курама командага кабыл алынып, 2010 жылы спорт чебери наамын алган. Бокс боюнча Кыргыз Республикасынын 2 жолку чемпиону болгон. 2013 жылдары Азия оюндарына барып, байгесиз кайткан. Мындан улам карьерасын аралаш мушташтан сынап көрүүнү эп көргөн. Ан үстүнө ММА чөйрөсүндөгү достору дагы түрткү болгон. Мамасалиев 12 беттешти
Ак айыл бокстан ачылбай кеткенбе? Бокс боюнча машыктыруучу Акжол Ажибеков редакцияга маек берип жатып, бир кездеги окуучусу Мыктыбек Мамасалиев тууралуу айтып берген. Мыктыбекти тааныштары мага 2009 жылы алып келишкен. Ал табиятынан физикалык жактан өтө күчтүү адам. Бирок бокстан толугу менен ача албай калдык. Мен өзүмдү күнөөлөп абдан өкүнөм. Ал чемпион, спорт чебери болду. Дагы да жарата турчу ийгиликтери көп эле. Абдан аракет кылдым. Мындай адамдар болгон нерсесин ичине катат экен да. Кыскасы жан дүйнөсүн түшүнө албай калдым. Ан үстүнө көп балдарды машыктырып, ага өзүнчө убакыт бөлүп сүйлөшө алган жокмун. 2013 жылы эрежесиз урушка кетип калды. Азыр анын беделдүү деген UFC уюмунда ат салышууга мүмкүнчүлүгү жогору деп айткан. Октагонго алгач чыкканда эле утулуп, Мушкер ММА-ге профессионалдуу түрдө 2014 жылы өтүп, алгач Алаш Прайд турниринин алкагында казакстандык Умар Янковский менен кармашып, ага муунту ыкмасы менен утулуп калган. Дүйнө чемпиону болгон. Дагы бир маанилүү беттештерине токтолсок, 2015 жылы Молдовада өткөн ММА-дин YMMAF версиясы боюнча дүйнө чемпион болгон. Молдовалык атаңдашы Драго Зубконо биринчи раундда эле жаак тушка уруп, нокаутка кетирген. Жылдызы жанган учуру. 2016 жылы Мыктыбек Мамасалиев Казакстандагы жекпе-жек турниринин алкагында Өзбекстандын айтылуу спортчусу Музафар Раджапов менен кескелет. Ак айуу аны дагы биринчи раундда эле жаакка уруп нокаутка кетирген. Ушул эле жылы Казакстандагы Алаш Прайд турнирине катышып, жергиликтүү спортчу Алим Сулайманов менен чыгат. Күрөшкө басым жасаган Сулайманов Мамасалиевти дароо эле жерге жыгып, айласын кетирет. Анткен менен ак айуу аны астыдан кол менен согуп нокаутка кетирген. Чет жакта жолу болгон эмес. 2016 жылы бир нече беттеш өткөрүп, жылдызы жанып калганда Россиядагы Fight Night Global уюму менен бир мелдешке келишим түзөт. Бирок бул ирет көрөрмандарына нокаут тартуулай алган эмес. Атаңдашы Дмитрий Минаков аны колду кайруу ыкмасы менен уткан. Жолтоо болгон жаракат. 2017 жылы Мыктыбек Мамасалиев Спутник Кыргызстан маалымат агенттигине берген маегинде жаракатына байланыштуу учурда мелдешке чыкпай жаткандыгын айтып берген. 4-5 жыл мурун колман катуу жаракат алып, ал 1 жыл мурун гематомага айланган. Адатта денеге сокку урулганда кан уюп отуруп, сөөк сыяктуу катып калат экен. Операция кылып алдырганга туура келди. 6 ай спортко аралашкан жокмун. 2 ай мурун Москвада боло турчу беттешке сунуш түшкөндө макулдугумду берип, аз убакыттын ичинде даярдандым. Бирок утулуп калдым, себеби толук кандуу өзүмө келе элек болчумун деп айтып берген мушкер. Ошол эле жылы Россиядагы Охотники за головами турниринде франциялык Оливье Даунданы техникалык нокаут менен уткан. Юрий Проценко менен тиреше. 2018 жылы Мыктыбек Мамасалиев карьерасындагы маанилүү беттешти өткөргөн. Анын украиналык атаңдашы Юрий Проценко ак айууга чейин өзбекстандык белгилүү мушкер Мурод Хантураевди уткан эле. Ал ортодо Мамасалиев менен Хантураев беттешет деген имиштер тарап кеткен. Демек кыргызстандык мушкер үчүн бул мелдеш маанилүү болгон. Себеби бардыгына Орто Азияда ким күчтүү экени кызык эле. Бирок көптөн күткөн беттеш жеңиш алып келген эмес. Күрөштөн Чабал Мамасалиев Проценкого муунту ыкмасы менен утулуп калган. Карьерасынын жанданышы. Ак айуу украиналык мушкерден утулгандан кийин жарым жыл октагонго чыккан эмес. GFC Young Force турниринин алкагында дагы бир украиналык мушкер Владимир Мишенко менен мелдешип, аны биринчи раундда эле техникалык нокаут менен утуп алган. Быйыл Алматы шаарында өткөн GFC жана Алаш Прайд уюмдарынын биргелишкен турнири өткөн. Мелдештин алкагында Мамасалиев литвалык атаңдашы Раймонд Докус менен кескелип, аны биринчи раундун 34 секундасында техникалык нокаут менен жеңген. Редакцияга берген комментарийинде Мамасалиев мындан ары чет өлкөдөгү уюмдарда күч сынашууну пландап жатканын белгилеген. Спорттон тышкары Мыктыбек Мамасалиев ишкерлик менен алектенип жан багат. Бош убактысында залга гана барбастан таза абада ат минип улак тартканды жактырат. Адатта спортчулар аз сүйлөөрүм алым, ойлонуп толгонуп атып, биртике сөзүңдүн баарын жыйнап суроо берсең, ооба же жок деген жооп атат. Бирок спортчулардын жакшы жери эч кандай жасалмалуулугу жок, болгонун болгондой айтып салышат. Сизди ак айуу деген кайманат менен көбүрөөк тааныйбыз. Мындай ысымдардын негизи эле кайманатты спортчунун эмнесине карап беришет.
2008 жылы Чолпон Атада Евразия ойындары өткөн. Ошол кезде кайман ат менен чыгуу кеңири тарап кеткен. Бокс боюнча машыктыруучу Абдали Мисманов сыртка келбетиме карап, Акаюу деген ысымды ыйгарды. Башка дагы аттарды сунуштаган, жактырбай отуруп, ушуга токтолгонбуз. Кайман атым өзүмө жагат, көбү атым мыктыбек экенин деле билишпейт. Көчөдөн Акаюу кетип баратат деп калышат. Маселен, спортчулар карышкыр, жырткыч, каулан, өрт деген бир башкача ысымдарды коюп алышат. Ал канчалык бир деңгээлде силерге таасирин тийгизбейби? Кайманат менен чогуу спортчуларга сүр берет деп айтышат, бирок мунун баары жеке каалоондон көз каранды. Башкача аттар мени да кызыктырат. Мисалы, казактарда мысык деген ысымды алып жүргөн спортчу бар. Спорт дүйнөсүндө канча убакыттан бери жүрөсүз? Бул дүйнөгө аралашып калышыма ырааматалык атам түрткү берген. Жаштайымда сыналгыдан мушташтарды көрүп, кызыгуум артты. 14 жашыман тарта бокс менен машыга баштадым. Каражаттын тартыштыгынан көбү спорттук хобби катары карышат же убакыттын өтүшү менен башка жумушту аркалап кетишет. Сиздин спортко болгон мамилеңиз кандай? Мен спортту сүйөм, ал менин жашоом. Кошумча ишкерлик менен алектенем. Борбордогу дене тарбия жана спорт академиясын бүткөм. Быйыл буйруса юридикалык академияны аяктайын деп турам. Беттеште ар ким ар түрдүү ыкма менен жеңишке жетет. Сиз көп учурда атаңдаштарыңызды көпкө кармабай эле нокаутка кетиресиз. Соккуларыңыз дагы катуу экенин байкап турабыз. Бул сиздин өзгөчөлүгүңүзбү? Менин беттештерим бир эле раундка созулат. 2 мүнөттүн ичинде атаңдашымды байкаштырып туруп, ыңгайы келгенде уруп салам. Бул балким өзгөчөлүктүр, балким спорттун ыкмасыдыр. Сиздин мушташ учурундагы видеолоруңуз интернетте ачык эле жүрөт. Айрым спортчулар болочоктогу атаңдаштар ыкмаларымды көрүп алып, ошого жараша бутага алышат деп жүктөшпөйт экен. Сиз бул тууралуу ойлонуп көрдүңүз беле? Мен андай нерселерден кооптонбойм. Көрүп даярданган учурда деле машыкканыңа жараша жыйынтыкка жетесиң. Атаңдашың тууралуу укканда маалымат үчүн видеолорун көрүп койгон учурлар болот. Бул бардыгында эле колдоно турчу ыкма. Сакалыңыздан улам дин жолундасызбы деген суроо туулат. Ошондой болсо, ислам принцибинде мусулмандар бири-бирине физикалык жактан зыян келтирбейт, өзгөчө бетке чаппайт деп айтылат. А сиздин ММА беттештерин сырттан көрүп эле эсим чыгат. Диний китептерди окуп жатам. Буга чейин сиз айткандар боюнча көп кишиден сураштырдым. Албетте ар кандай соккулар болот, бирок беттеш эки спортчунун макулдугунун негизинде ортодо эч кандай нааразычылыгы жок жүргүзүлсө уруксат экен. Баарынан көздөгөн эле жеңиш, ичине кек сактап калсачы. Спортто кек сактоо деген болбошу керек. Тескерисинче беттештен кийин кол алышып, дос болуп калууга аракет кылабыз. Спорттук карьераңызды жеке кызыкчылыктар үчүн жумшаган күндөр болду беле? Маселен, айрым көйгөйдү муштум менен чечип дегендей. Жаш кезде көчөдө көп урушчумун, азыр андай убак өткөн. Конфликт жараткандан деле алыспыз, муштум деле көтөрбөйм. Акыркы жолу беттештен тышкары мушташканым эсимде жок. Бир күндө канча убакыт машыгасыз? Беттешке чукул 4 саат машыгып туруу жетиштүү. Мындай күндөрү 2 саат машыгам. Жаш күч спорт клубундамын. Беттештерге мушкерлик боюнча Акжол Ажибеков даярдачу. 2014 жылы ММА өткөндөн бери Замир Сагынбаев жардам берип турат. Бишкекте жүргөндө өзүм эле машыгам. Ошко барганда Замир Байке машыктырат. Дене түзүлүшүңүз бир топ олбурлуу экен. Форманы сакташ үчүн эмне кыласыз? Же населиңизден ушундайсызбы? Өзүмдүн табиятым ушундай. 11-чи класста окуп жүргөндө эле салмагым 90 кг болчу. Ичимдин баарын май баскан эле. Кийин спорт менен машыкканда анын баары денеге булчуң болуп тарады. Азыр салмагым 100 кг. Беттешке 2 күн калганда 93-кө түшүрүп коем. 10 күндүн ичинде салмакты түшүрүп же кошуп койсо болот. Биздин организм көнүп калган. Ал үчүн чуркап, көнүгүүлөр менен машыгып, майлуу камыр тамактарды азайтып коебуз. Спортто дагы канча убакыт болоюн деген оюңуз бар? Мен спортто жашайм. Жогорудагы маалыматтар Nazar News KG, Википедия сайты жана Спутник KG сайттарынан алынган маалыматтардын негизинде даярдалды. Башында калбады, кыргызды дүйнөгө таануу максаты, ар дайым алгалай ийгиликке карай, тынымсыз күн бою машыгып талынбай. Өмүрүм барысын спортко арнадым, чарчабай жалыкпай, тер төгүп күн сайын жүрөктө бир гана кыргызым алымда атагын дүм кылып таануу максаты. Бабаларым мени согушта эр болгон, ал эми алардын урпагы мен болом. Жолуңар жолуймун, элимди ойлоймун. Кыргызстан оюмда ар дайым, Кыргызстан атыңды даңдаймын, Кыргызстан жүрөктө сен дайым.
Ушуну менен биздин видео аягына чыкты достор. Эгерде видео жаккан болсо лайк басып каналга жазылууну унутпаңыздар. Сиздер менен Кыргызстайм канал болду. Кийинки видео ким жөнүндө болсун ал жөнүндө дан жаза кетиңиздер.